Турабыз. Рамазан айда Алла Таалам ушу бир тууган Марат агабыздын, инибиздин, бирөөгө ата, бирөөгө дос, бирөөгө бала, бирөөгө ини, жараткан Алла Таалам күнөөлөрүн кечирсин. Ар бир нерсе, тууган, Алла берди, Алла алды дейбиз. Мусулман ушундай дейт: жаратуучу дагы Алла, берүүчү дагы Алла, алуучу дагы Алла, баардыгын жараткан Алланын колунда, туугандар. Ошондуктан биз лиллахи ма ахад ва лиллахи ма аата ва куллу шайин индаху би ажалин мусамма. Алланын алдында ар бир нерсе такталган. Канча дем алат, канча суу ичет, канча жүрөгү согот, мунун баардыгы чектелген, баардыгы саналган. 1 грамм, 1 грамм нары бери жылбайт, туугандар. Ошондуктан келиңиздер, баарыбыз жараткан Алла Субханаху ва Тааланын башы өкүмүнө баш ийип, Алла Субханаху ва Тааланы ыраазы кылып жашайлы, ынтымак болуп жашайлы. Марат досубуздун, Марат инибиздин, агабыздын, билесиздер, кандай деген жакшы бала эле. Намазына күбө боло алабыз, орозо ачылыгына күбө боло алабыз, зикирине, дубасына күбө боло алабыз, кайрымдуулугуна күбө боло алабыз, кандай деген жакшы мүнөзүнө, кандай деген кичпейилдигине, кандай деген көңүл ачышына, шайыр жигитине, баардыгына күбө боло алабыз. Жараткан Алла Субханаху ва Таала ырайымына алсын. Жараткан Алла Таала, мусулмандар баардыгы түбөлүктүү бейиште жолугат, туугандар. Бул дүйнө ушундай келе турган, кете турган дүйнө, эч ким калып кала турган дүйнө эмес. Ошон үчүн, иншалла, сөздү кыскартайлы. Жараткан Алла Субханаху ва Таала ыйык Курани Каримдин урматына, мына Рамазан ай, мына жума күн, Марат ушу инибиздин Алла Таалам күнөөсүн кечирип, даражасын бийик кылып, акырет сапарын кайрылуу кылсын, акырет сапарын кайрылуу кылсын, акырет сапарын кайрылуу кылсын. Агайын мусулман, бир туугандар, эми адам баласы болгондон кийин кээде жаңылыш болот, кээде кемчилдик болуп калат. Сиздерде кандай бир тили менен нааразы кылып койсо, капа кылып койсо, өзгөчө жакындарынан суранабыз, баарыңыздар Алла үчүн кечирип коюңуздар. Кечириңиздерби? Аласа бересеси болсо, тууган, адам баласына өлүм кактыктан келет экен. Өлүм капысынан келет, амалыңыз кабырыңыздагы сандыгыңыз дейт. Ошон үчүн, туугандар, бири бирине кокустан аласа бересеси болуп калса, мынакей жакын бир досу Талят, иншалла, күбөлүккө өтөт. Братья, мы все знаем брата Марата. Иншаллах, если у кого-то есть деньги, которые он вам должен, вы придите, скажите. Если вы должны ему отдать, вы придите, скажите. Если кто-то брал какие-то перед Маратом, братом, обязательства, где-то сделать ифтар или где-то сделать какие-то мероприятия, братья, сделайте это до конца ради Аллаха. И просьба всех братьев, сделайте сегодня за брата Марата дуа. Он был такой единственный брат. Я 20 лет с ним дружу. Просьба вам всем, братья, сделайте за брата дуа. Больше ничего ему больше не поможет, кроме нашего дуа. Жубагыла, достор, алдыга жубагыла, имандан өтүп кетпей. Келе, келе, келе. Болду, болду. Туугандар, сапты тегиз алалы. Оң жак, сол жагыңыздарды караңыздар, сапты тегиз алалы. Аркага жулаңыздар, аркага жулаңыздар. Сапты тегиз алалы. Аксакалдарды алдыга жибербейсиңер.